Жалкоолукту кантип жеңсе болот? Ийгиликти багындырууга тоскоолдук жараткан бул жалкоолук болуп саналат. Андан кантип арылуунун жолдорун сизге сунуш кылабыз. Биринчиси, убагында дем алып, уйкуңузду кандырыңыз. Экинчи, план түзүңүз. План куруп, максаттуу иш аткаруу менен сиз ийгиликти багындыра аласыз. Үчүнчү, бир ишти аткарууда аны аягына чыгууга дараметим жетеби деп жакшылап ойлонуңуз. Эгерде көзүңүз жетсе, анда ал жумушту аткарууга белсениңиз. Төртүнчү, жасап жаткан жумушуңуздун аягы кандай натыйжа берет, ал тууралуу ойлонуңуз. Бешинчи, жасап жаткан эмгегиңизди баалай билиңиз. Мисалга, жумуш арасында досторуңуз менен эс алууга чыгыңыз. Тынымсыз иштей берүү ден соолукка зыян. Алтынчы, башкалардын жетишкендиктерин баалай билиңиз, анткени сиз алардан сабак алып, аларга карап түздөнгөн болосуз. Жетинчи, активдүү жашоону тандаңыз. Ал үчүн спорттун бир түрү менен машыгууну адатка айлантыңыз. Сегизинчи, өзүңүздү урматтап, барктай билиңиз. Качан өзүңүздү сыйлап, урматтаганда гана башкалар сизге ошондой мамиле жасай баштайт. Тогузунчу, сизге дем берүүчү бир адамга гана ишениңиз. Мисалы, ал сиздин жакын эжеңиз же курбуңуз болушу мүмкүн. Ага сиз келечектеги аткаруучу планыңыз менен бөлүшүп туруңуз.